Я защищала всех задержанных по факту САРУ. Могу сказать так: в тот момент никакой претензии не было к Садыру Джапарову. Есть видео, как вам известно, есть видео, где снимали в здании ГКНБ, дает показания Наристе Калчаев, где пытали его именно целью получения признательных показаний в отношении Садыра Джапарова. Это открытое видео, уважаемые журналисты. И от начала до конца рассмотрения данного уголовного дела я сама участвовала, я сама знаю, на 110% я уверена. У меня есть копии данного уголовного дела. Там никаких претензий не было ни со стороны Каптагаева Эмиль Саламатовича, ни со стороны вот этих подсудимых в то время. Поэтому я считаю, что обвинение против Садыра Джапарова это имеет политические окраски, уважаемые журналисты. Это чей-то приказ, это чей-то указ, потому что там нету доказательств, доказывающих вину Садыра Джапарова. Это раз. Во-вторых, у нас очень много вопросов в данное время, как себя чувствует Садыр Джапаров. В данное время, как вам всем известно, он находится в учреждении 47 ГСИН при правительстве Кыргызской Республики. Состояние не очень хорошее состояние, слабость имеется, он получает капельницы, лекарства. Я думаю, что, конечно, было давление со стороны спецконтингента. Я хочу здесь отметить, уважаемые журналисты, почему факт САРУ, возбужденное уголовное дело, в то время расследовалось в ГКНБ Кыргызской Республики, а почему-то по неизвестным нам всем причинам, почему-то данное уголовное дело в данное время расследует ГУВД города Бишкек, УВД города Бишкек. Даже с подсудностью мы не согласны. Это политический указ, это политический приказ, уважаемые журналисты. У вас Все все. у меня. Спасибо большое. Я передаю слово вновь прибывшему адвокату Бактыбеку Асамудинову. Пожалуйста, прошу вашу позицию по поводу сегодняшней темы. Начните, пожалуйста, на русском языке. Прошу вас. Мен айттым. Ну, во-первых, Сейчас микрофоны перенесут, чуть громче говорите, я начну, специально не включаю микрофон. Пожалуйста, Бактыбек. Во-первых, добрый день, уважаемые коллеги. Почему коллеги? Я тоже в свое время занимался журналистикой, 5 лет. Институт статистического анализа и прогноза при Казанском университете. В данный момент я занимаюсь адвокатской деятельностью, соответственно, независимо от статуса, мы должны защищать своих граждан, поэтому по обращению родственников мы на сегодняшний день, вот группа адвокатов, защищаем семью Джапаровых Садыров. Ну, во-первых, конечно, в союзные времена ценности были другие. Первое, интересы государства, она защищалась, и она была прописана в Конституции. На сегодняшний день, приобретая суверенитет, мы имеем свою Конституцию. И, соответственно, первым задачей, независимо от формы собственности нашего государства, она должна защищать жизнь людей. Жизнь людей, во-первых. И, соответственно, исходя из этой логики, на сегодняшний день что мы имеем? Конечно, мы будем подзащитны, сами знаете, независимо, что он заявляет, на сегодняшний день действительно его состояние здоровья желает лучшего. Первый день, конечно, это событие случилось в ночное время, и под утро, и после этих событий он потерял много крови. Мне кажется, что независимо от условий, где он содержится, Либо в здании ГКНБ, либо в СИЗО города Бишкек, ИВС. Мне кажется, что на сегодняшний день чисто логика подсказывает, что независимо, где бы он ни находился, человек, ему должны были предоставить такую безопасность. Жизнь человека, она бесценна, все мы знаем. И независимо, я еще раз хочу подчеркнуть, где комфортабельно, где-то нет, извините меня, независимо от форм содержания учреждения, если коль государство решает значит, его, значит, свободное перемещение от общества изолирует. Но в этой связи я считаю, что независимо, где он содержался бы, его должны были обеспечить безопасность. Есть понятие, мы, соответственно, я как юрист, я, конечно, вот мои коллеги тоже подтвердят, мы тоже, значит, вместе работаем. Мы обратились, в свою очередь, надзирающим органам, которые должны надзор осуществлять, почему это допущено. Мы обратились к председателю Государственной службы исполнения наказания при правительстве Кыргызской Республики, руководству, начальству 47-е учреждение при ГКСМ, 20 СИЗО № 1, учреждение 21. В целом, даже независимо от Джапарова, в целом, если имеет место быть крови внутри, то, видимо, надо, видимо, навести порядок. Мы, значит, обратились предоставить, во-первых, информацию, по какой объективной или субъективной причине, значит, получения этих ран. Очень крови, почему крови, очень много крови потеряно было, и он без сознания через 5 часов, насколько я посчитали, через 5 часов он только очнулся в учреждении 47-й. Почему скорая помощь, вместо того непосредственно оказать медицинскую помощь и восстановление потерянной крови, прямой привести на хирургические ближайшие учреждения медицинские, почему именно 47-й туда повезли, где там нету таких условий, мы все знаем прекрасно, нет условий. Но все-таки, спасая жизнь, они обязаны были. Это многие-многие вопросы порождают, это в будущем, видимо. И, соответственно, мы, исходя из того, что мы защищаем, я тоже, в свою очередь, обратился в Генеральную прокуратуру, чтобы действительно обеспечили надзор. Потому что те учреждения, которые допустили, соответственно, они должны совместно, если надо, с нашим участием, это независимо, с участием общественности, это чтобы провести внутренние расследования и причину выяснить. Я не сторонник, значит, на сегодняшний день действительно, я вот только что оттуда, конечно, мои коллеги подчеркнули, что желают лучшего его состояния здоровья, но я действительно, как юрист, буду верить бумагам. Пускай проведут независимо, значит, служебное расследование, пускай дадут официальный ответ, почему оно произошло, по какой причине. Ну, нас подталкивает, значит, понятие, что она предусмотрена в Уголовном кодексе. И есть такое понятие доведения до самоубийства. Это, извините меня, а кто совершил, он совершил. Извините меня, в целом, я считаю, что сам факт, что есть кровь внутри этих учреждений, я считаю, что это уже, не знаю, это уже надо бить колокола, независимо от такого статуса, происходят такие вещи, мне кажется, что это уже непозволительно. Есть 22 статья, в которой в Конституции прописано, что, во-первых, не только жизнь, но и государство гарантирует его достоинство, гуманное отношение к человеку. Это требование нашей Конституции. Если мы признаем, что мы в правом государстве живем, мы должны исходить от этих принципов. Я, конечно, официально, конечно, много что хочется сказать. Я хотел бы в завершении сказать одно, что, вы знаете, когда человека, самых близких, родных, детей, родственников прямых, арестовывают, ну, вы знаете, вот правильно, я Если прислушаться, недавно Владимир Владимирович Путин в России особо подчеркнул: из этого не надо делать шоу. Вы знаете, если каждого, у нас 2,5 тысячи кыргызов, ну, миллионов кыргызов, да, уже почти всех можно считать, каждого второго, третьего осужденным. Но все-таки надо именно глобально подумать, что не обязательно было изолировать всех этих людей. Первая задача Уголовного кодекса состоит пресечь преступления, а не подталкивать и привлекать к уголовной ответственности. Спасибо, Бактыбек. Тему продолжает либо Шарабедин, как вы считаете нужным, либо Акин. Кто из вас? Шарабедин, Тактасунов, еще один адвокат. Пожалуйста, прошу вас. Урматтуу журналисттер, мен коллегаларым айткан сөздөргө токтолбой эле, мен ушул айтылбагандардан айтсам. Эң биринчи, Садыр Жапаровдун кармалышы мыйзамсыз деп айтам. Эмне себептен? Ошол Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынан чек арасын өтүп жаткан учурда мен кошо өттүм. Өтүп келген учурда ага биринчи кезекте УКМКнын тергөө бөлүмүнүн башчысы Максат Эсенбаев күбө катарында УКМКга чакыруу жөнүндөгү повестка берди. Бул чакыруу каты. Ошол чакыруу катында жазылып турат. Биз ошол күнү өтүп атканда 12 саат 42 мүнөт болуп атат, ал 13:00дө деп жазып атат. Ал биз айттык, 13:00дө 18 минутада жетүү мүмкүн эмес, бизге мындай нормальный убакыт бергиле десек, анда 19:00гө деп жазып койгула, биз күтөбүз деди. А Садыр Нургожоевич айтты: жок, 19:00 эмес, мен эл менен жолугушуп, 17:00гө барамын деп туруп, повесткага жазып берди. Жазып, кол коюп бергенден кийин эле экинчи кагазды алып чыгып, ал күбөнү мажбурлап алып келүү жөнүндө. Бул мыйзамсыз, анткени адамга мүмкүнчүлүк бериш керек. Ал повестканы берип туруп, күбө катары чакыргандан кийин, ошол айтылган убагына барбай койсо, ошондон кийин гана ал токтом чыгарыш керек. Ошондо дагы ал жүйөлүүбү, жүйөсүзбү, анын себептерин билгенден кийин. Мына ушул жерде, бул жерде саясий багытта болгондугу дароо көрүнүп калды. Бул жерде эч кандай уголовный кылмыш жөнүндө сөз болбой эле, анын келиши, анын ошол элге барып жолугушун эч ким каалаган жок. Мен иш боюнча эч нерсе айткан жокмун, мына болгон эле ушул нерсе. Анан эми экинчи, ал кармалышы мыйзамсыз болду. Экинчи, мына бөгөт коюу чарасын тандоо жөнүндөгү мезгилге келгенде, аны УКМКнын тергөөсү тергеп атат. УКМКнын тергөөчүсү тергөө жүргүзүп аткандан кийин, ким болбосун, ошол иш боюнча кармалгандар УКМКнын тергөө абагына жаткырылыш керек эле. Бир күндөн кийин муну аябай тездик менен, даже кармалгандан кийин 20 сааттын ичинде эле санкцияга алып барды. 20 сааттын ичинде санкцияга алып барып туруп, ошол жерден дароо №1 Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу №1 тергөө абагына жөнөттү. Мен ошол жерде суроо бердим: эмне үчүн сиздер, эгерде бул УКМКнын тергөөсү тергеп жаткан болсо, УКМКга караштуу болсо, УКМКда эме кылбайсыздар десек, бул биздин УКМКда орун калбай калыптыр деди. УКМКнын абагында орун калбай калыптыр. Эми ошодон кийин эле, 2 күндөн кийин Райкан Төлөгөновду камап атат. Ал дагы бүгүнкү күндө депутат эмес, ал дагы мурунку чакырылыштын депутаты болгон. Садыр Нургожоевич дагы эки чакырылыштын депутаты болгон, экөө тең коомдук ишмер. А ага УКМКдан место табылып туруп, ал УКМКнын тергөө абагына жаткызылып атат. Ал эми Садыр Нургожоевич №1 абакка. Эми биз ушундай болгондон кийин бизде ар кандай кооптонуулар пайда болду. Ошондуктан биз ар күнү барып, Садыр Нургожоевич менен жолугуп, күнүгө ошонун абалы кандай экенин билип турууга аргасыз болдук. Кээ бир күндөрү эле барбай калбасам, основной ар бир күнү барып аттым. Барып жатканда, албетте, чыгып атканда адамдын сыртынан эле байкаса болот да, эмнегедир бир нерседен чочугандай. Түрлөрүнүн түрү ошондой болуп атты да, бирок айтпайт. Себеби ал бизге айткан менен кайра кирип эле ошол жерде жатат да. Аны менен биз кошо анын жаткан жерине барып көрө албайбыз. А биз ошол жерден сураганыбызда, анын мына интернетке да жарыялады, абактын жетекчилери Садыр Жапаровдун отурган жери видео көзөмөл менен көзөмөлдөнүп турат деп. Мына ошондон кийин мына ушул окуя болду. Окуя болду, биз ошол окуя болгон күнү бардык, саат 7де бардык, бизди 11ге чейин ал жерге киргизген жок. 4 саат ошол жерде турдук. Азыр биз даярдайлык, азыр биз даярдайлык, мына 15 мүнөттөн кийин киргизебиз, мына 20 мүнөттөн кийин киргизебиз, мына азыр болуп калды, мына болуп калды деп отуруп, 4 саат ошол жерде турдук. Саат 11де бизди алып кирди. Бизге чейин бизди киргизбей жатып, биз биринчи барганбыз болбосо, бизден кийинки келген УКМКнын кызматкерлерин киргизди, омбудсмендин өкүлүн киргизди, ошол өздөрү дагы канча адамды киргизди. Биз кирип, Садыр Нургожоевичтен сураганда, өтө эле көп адамдар келди, кимдер келгенин билбейм деп айтты. Өтө эле көп адамдар кирип, ар бири сүйлөшүп чыккандан кийин эң акыркы кезекте анан биз кирдик. Биз киргенде, албетте, өзү титиреп, биз, себеби аялына, туугандарына эмне ушундай оор абалда жатат деп айтыш кыйын экен. Ошон үчүн чыккандан кийин биз баарына жакшы деген гана сөз айттык. Себеби кыргыздын менталитетинде жакшы деген сөздү айтсаң, жакшы дейт да. Ошон үчүн ушул сөздү айтууга биз мажбур болдук. Титиреп турду. Биз главврач менен жолуктук. Главврач, ошо главврач деп ал жерде ошол ГСИНдин ооруканасынын начальниги деп аталат экен. Ошол начальнигине жолуктук. Ага айтты: мына көрүп атасызбы, титиреп атат десек, бул ушу кан кеткенинен, бул кан секин секин ушу өзүнө келгенден кийин титиреги калат деп айтты. Ал күнү биз мындай көп сүйлөшө алган жокпуз. Болгонун сурадык. Эмне болду дегенде, ал үстү кооптонуп, мен өзүм, мен өзүм, мен өзүм деген гана сөздөрдү айтты да. Бирок анын биз менен мындай тиктешип сүйлөгөнгө дагы чамасы жок эле. Ошондуктан биз аны кыйнап көп сүйлөшүүгө болбоду. Эмне үчүн деген, мени менен жаткан, мен үчүн барган балдарды баардыгын, жүздөгөн адамдарды камап, мен үчүн бул элди кыйнап атат. Эгерде менин көзүм тазаланып кетсе, мына ушул адамдарга зыян болбойт, ушуларды бошотот. Ушунча адамды кыйнагыча мен өлүп калганым жакшы деген сөздөрдү айтып атты. А биз ага да ишенбейбиз, эме кылыпчы. Себеби Садыр Нургожоевич беш убакыт намаз окуйт. Өтө эрктүү. Мен мурунку жолу камалганда дагы адвокат болгон. 9 ай камакта отурду. Бир жолу оорудум деген сөздү айткан жок. Бир жолу оорудум деген сөздү айткан жок. Бир жолу мен ооруп катам, ооруканага которула деген сөздү айткан жок. Мына ушул нерседен кийин ушул иш болду. Барганыбызда дагы, кече барганыбызда дагы түсү өңүнөн аябай кооптонуп турганын байкадык да. Анан биз аны менен сүйлөшүп, өзү ушу кеңири сүйлөй албайт, кеңири сөз айта албайт. Жанынан кызматкерлер кетпейт, бирден кызматкер сөзсүз карап турушубуз керек депчи. Ошондуктан анан биз чыгып кайрылдык жетекчилерине. Мына ушул жерде ар кандай кооптонуу болуп атат. Өзү дагы айтып атат, өмүрүмөн коркуп атам деп турупчу бизге айтты. Өмүрүм коркунучта, коркуп атам деп. Анан ошондон кийин биз чыгып туруп айттык. Биз айттык, биз сыртка чыгарбайлык. Силер өзүңөр мындай адамгерчилик жагынан дагы, адамдын өмүрүн сактоо боюнча дагы кичине жакшыраак карап койгула десек, бизде баардыгы нормально эле, андай болбойт деген сөздөрдү айтышты да. Ошондон кийин анан коллегам Динара өзүнүн эмесинде жарыялатты. У вас Эми нет? Вы еще продолжаете? Азыр биз суранат элек, ушу баардыгыңыздар көмөктөшүп, бизге эгерде кыргыздан ушундай элге жакшылык каалап, кыргыз элинин жакшы жашасын деген үмүт менен келген ар бир баш көтөрүп чыккан жигит уландарыбызды биз ушундай акыбалга келтире берсек, мындан кийин бизден ушундай уландар чыгабы? Бизге ошол гана маанилүү. Эртең биз баарына макулмун деген гана адамдар менен жашайбызбы же? Кыргызстандын өнүгүшү, Кыргызстандын келечеги үчүн күйүп пышкан жигиттер керек. Мына ушун үчүн эл журт, мына журналисттер туура чагылдырып, туура эме кылышыңыздарды суранабыз. Спасибо вам, Шагалидин. Акин, вы хотите что-то добавить? Да. Пожалуйста, коротко на русском, потому что Хорошо, нужно, я на чтобы еще русском дамы добавлю. выступили. Пожалуйста, Акин, Константин, еще один адвокат. Уважаемые журналисты, как говорится, я вам расскажу по секрету всему свету, чтобы тоже никуда не распространяли. Так как в ГКНБ нас, адвокатов, пригласили, попросили подписать бумагу, чтобы что происходит там, чтобы вы никому никуда не выдавали. Поэтому вас тоже прошу, чтобы тоже никуда не выдавали. Я буду назвать поименно, по фамилии. Кто там затем. Садыру Жапарову поступила повестка о вызове на допрос в следственный отдел ГКНБ домой 1 марта. Это 1 марта Садыр Жапаров получил по факсу, и он отвечает, что 21 марта я явлюсь добровольно в следственный отдел ГКНБ. И в то же время Садыр Жапаров поручает мне узнать, по какому вопросу меня вызывают в качестве свидетеля. Узнать. Я пишу заявление начальнику следственного отдела Мусаканову и следователю Сембаеву: по какому вопросу его вызываете? Будьте добры, ответьте мне. Я отправляю письмо 2 марта 2017 года. Мне Сембаев дает ответ от 16 марта, что мы его вызываем в качестве свидетеля, якобы он имеет причастность к захвату экс-представителя губернатора Эмиля Каптагаева. Вот поэтому только вопрос вызываем. И они дали мне такой ответ. Я вновь даю ответ, пишу председателю ГКНБ Сегизбаеву о том, что я прошу заявление об обеспечении безопасности политического лидера, экс-депутата Джапарова от провокационных противозаконных действий со стороны непредвиденных лиц. Ответ мой остается без ответа. Но опять я этому ГКНБ, председателю ГКНБ Сегизбаев высылаю опять письмо о том, что экс-депутат Садыр Жапаров прибудет в Кыргызстан 25 марта и сразу отправится на допрос. Вот опять мне отправил, что мы явимся на допрос. 25 марта мы, адвокаты, прибыли на Акжол, и мне сообщили, следователь спросил, действительно ли будет пересекать границу или самолетом прилетит в аэропорт Манас. Я сказал, он действительно прибудет, но не самолетом, а наземным транспортом через границу, кыргызско-казахской границу, будет переходить границу. И просил не создавать напряженную обстановку, так как Садыр Жапаров сам является. Мне сразу сообщили, как говорится, по секрету, сказали, будет более 2,5-3 тысячи милиционеров, спецназы, провокаторы, и будут вам мешать. Лучше передайте Садыру Жапарову, чтобы он не являлся сюда. Будут ему плохо. Первый день его посадят в СИЗО ГКНБ, на второй день его отправят в СИЗО города Бишкек. Для чего? Для психологического, физического давления и его физического устранения. Об этом Садыр Жапаров прекрасно знал. Мы ему сообщили, что у тебя ожидает такая участь. А он сказал так: «Байке, — говорит, — если Всевышний мне предусмотрит такая участь, я буду терпеть, я явлюсь». Единственное, что он не рассчитал о том, что будут гонения не только на него, а на всего родственников, как и семью полностью будут захват семьи. Перед тем, как Жапаров явился, мы отправили уведомление в Министерство внутренних дел и мэрию, что Садыр Жапарова будут встречать родственники и его сторонники, и нам определили площадь именно этого Горького. Когда мы встретили на площади Горького, объявили, что Садыр Жапарова задержали. Его увезли в ГКНБ. И идет на допрос. И знаете, кто там спровоцировал? Спровоцировали же сами же работники, сотрудники милиции. И я в Фейсбуке узнал, массовый беспорядок спровоцировал сотрудники милиции, полковники, подполковник МВД. А также кто укрывал организатора захвата заложников. Вот такую тему назвал. И указал пофамильно, кто спровоцировал. Спровоцировал Талант Иман Кадыров, полковник милиции нашего, это который я не должен был его озвучить по фамилии. И да, который, а кто его выдал? Выдал его научный статус обвиняемый Садыр Жапаров, свидетель, оперуполномоченный 10 отдела ГУВД Бишкека, Суванали Султанбек дал признательное показание, что провокацию устроил подполковник милиции Талант Иман Кадыров и полковник милиции, которого он не знает. Мы дали ходатайство найти этого полковника и подполковника, привлечь к уголовной ответственности. Как это, мы спросили, как это все произошло. Когда, как мы все собрались на горке партии сидели, вот, то есть встречали. Когда узнали, что его ГКНБ закрыли, и мы как поинтересовались, и кто-то вышел на трибуну и сказал: «А мы можем ли пойти вокруг здания ГКНБ и встретить?» Там можем. И полковник вышел, взял руку, этот, громко говорил, и сказал: «Вы можете там требовать, там может быть свои представления». Вместо того, чтобы это полковник сказать, что этот участок не отведенное место, этот участок не, уведомления не было дано, и он сказал: «Не нарушая общественный порядок, за мной следуйте». Оба полковника, подполковник наперед пошли, и люди сзади толпой пришли в ГКНБ. И это же Суванали оперуполномоченный говорит: «Я находился в гражданском одежде», говорит. Почему в гражданском одежде? Я говорю: «Ты же в форме сохранился». Мы пришли, говорит, чтобы спровоцировать, говорит. Если я в форме был бы, говорит, я не мог бы так сказать, говорит, и не мог бы людей там сопровождать. Вот так было, люди. И вам скажу. И далее. Я пишу дальше, пишу так. А также, кто укрывал организатора захвата заложника? Организатора заложника укрывал президент Алмазбек Атамбаев. И он подтверждает фактами. Атамбаев говорит: «Мы знаем, что Садыр Джапаров организовал захват заложника». Вот пишет, организовал захват. Если он знал заложников захват. Захват заложников произошел 7 октября 2013 года. Садыр Джапаров уехал за границу 3 октября. Как это так? Через 4-5 дней он мог так. Значит, специально был заказ против Садыра Джапарова. Не только против Садыра Джапарова, и против всей семьи. И вот сам Атамбаев подтверждает этим своим письмом о том, что он укрывает. Если он знал заранее, в 2013 году, что организация, почему в тот период не возбудили уголовное дело против Садыра Джапарова? И почему письмо мне не дали, что Садыр Джапаров является подозреваемым, что он находится в розыске? Нет. Документально обратно говорят, что он всего свидетель. Мы хотим проверить его только в причастность. Когда мы были в ГКНБ на допросе, в 11 часов ночи с Петровки двоих привели этих осужденных, которые участвовали в сооруженных событиях, которые осуждены. Скоро они сказали, через 5-6 месяцев выйдут. И их подали, и стали у них спрашивать, имел ли Садыр Джапаров причастность к нему. А те сказали: «Нет, он не имел». А потом их спрашивают: «Ты же раньше другое показание давал. Почему не стоишь на своих показаниях?» Вот такое давление стали на него оказывать. Но он сказал: «То, что я знаю, то, что говорю. А то, что под давлением было, это давление. А на очной ставке это». И все, вот это очные ставки, у меня все вот это документально зафиксировано и запечатлено. Вот поэтому я говорю, то, что я вам говорю, никому не рассказывайте. И далее. Когда провокацию спровоцировали, и 65 человек административный штраф увели. И 65 человек, 30 человек Садыр Джапаровского родственники. Родственники, друзья, то есть друзья нет, родственники, сваты, близкие родственники. И, а? Да. И дети. Далее, из них возбудили уголовное дело на 12 человек. Опять же родственники Садыра Джапарова. 17 человек в семье будут. Это что за такое? При Акаеве, при Бакиеве. Такого не было. Было гонение на Бекназаров, только на Бекназаров. Было гонение на Кулов, на только, но на детей, на жену, на родственников. Такого напасть, такого не было у нас. Не знаю, на Тюлеева. Гонение только устроили на его родственников, на имущество только. Но опять же не было со стороны никакого давления. А здесь произошел массовый террор произошло. Это хотели показать. И здесь и начали по понятиям начали судить нас. Здесь все. У нас чисто криминальное государство получается. Не... И вот, а там, что сам говорит? Если кто-то будет недоволен с моей властью, вот мы СИЗО открыта дверь, можете в СИЗО закрыть. И второй раз я говорю, в СИЗО в ГКНБ не пущу, чтобы там чучук, манту не ели, говорит, как я там находился, как ел. Такого, говорит, не будет. Всех я в СИЗО буду отправить, и там буду наказывать. До суда, до следствия. Вот он. Вот что я хотел вам рассказать, это данные факты. Если конкретный факт кого-либо интересует, я могу тоже по секрету вам выдать. Спасибо, Акин. Достаточно существенная информация. Я передаю слово супруге Садыру Жапарову. Это вторая часть пресс-конференции. И она вам расскажет, на что она готова для того, чтобы защитить, подчеркиваю, права своего мужа. Пожалуйста, Айгуль Жапарова. Перенесите туда, пожалуйста. Микрофон. Прошу вас, Айгуль. Жолдошум кармалган кезде мен коомчулукка, элдерге, журналисттерге кайрылып келем. Менин жолдошум Садыр Жапаров жана анын жакындары өтө силердин колдооңузга муктаж. Мен азыр коомдук жактоочуларга муктажмын. Садыр Жапаров, өзүңөр жакшы билгендей, бир туугандары, жакындары тосуп чыккан. Ага карабастан апарып ГКНБнын сотрудниктери апарып камап, андан кийин 1 май сот СИЗО 1ге жөнөттү. Эмне биякта мынакей адвокаттар айтып кеткендей, эмне үчүн СИЗО 1ге? Бул биринчи суроо. Экинчи, биздин балдарыбыз туура атасын тосуп чыгып, кичине эмоция алдырдыбы, эмне болду билбейбиз. Бирок аларды 2 ай СИЗОго кайрылды камады, СИЗО 1ге. Анын арасында бир тууган кайнагам Садыр Жапаров бар, Садырдын баласы Рустам Жапаров бар, Дөөлөткөк Жапаров, Усупов Уланга жана Садырга күйүп тосуп келет деген мекендештерибиз, мигранттар да бар арасында, баары тынчтык менен тосуп алалы деп ойлогон. Бирок андай болгон жок. Провокация, өздөрү провокация кылды. Адвокат айтып кеткендей, өздөрү ээрчитип барды ГКНБнын маңдайына. Баары ошондой болду. Андан кийинки окуя 2 апрель күнү биздин үй бүлөбүзгө дүрбөлөң түшкөн кабар келди. Ушинтип Садыр Жапаровдун мойнунан жана колунан кесилди. Ошол жака баарыбыз бардык, адвокаттар да барды. Бизди көпкө киргизген жок. Эмне болуп атканын состояниясын айткан жок. Эң биринчи мына адвокаттар айтып кетти. Адвокаттардан биринчи Кубат Оторбаевдин жардамчысы келип кетти. Ал чыгып баары жакшы экен, аябай нервничать этип атты, көрүнүп атты. Биз менен урушканга чейин барып атты. Же өзүнүн эле характери ошондойбу? Ошентип менин жолдошумду көрсөтпөдү. Адвокаттар эртеңден 7ден 7ге жетпей барган, 11де ала кирип кетишти. 11де кирип чыкканда эле мен адвокаттардын өңүнөн көрүп эле түшүндүм. Садыр Жапаров кысымга өтө катуу алынат. Жана анын камалган бир туугандары, тарапташтары азыр катуу кысымда турат. Мен силерден суранып кетем. Мага азыр коомдук жактоочулар керек. Ошол келип мен менен иштешип, жолдошумду ушундай немеден чыгарып бериңиздер. Мен дагы кайрылып кетем президентке, башкы прокуратурага, күч органдарынын башчыларына, ГСМ башчыларына. Менин жолдошум өмүрүмдө катуу коркунуч келип турат. Силерден суранарым. Менин жолдошумдун Өмүрүнө коркунуч келтирбегенде карап бериңиздер. Мен каяка кайрыларымды билбей калдым. Министр, саламаттык сактоо министрлигине кайрылып кетет элем. Биздин өзүбүздүн врачыбыздан киргизип бериңиз. Садырдын ден соолугу кандай экен, эмне экенин мен билишим керек. Мынакей өзүңөр баарыңар көрүп болдуңар. Фейсбукта Динара, Чолпон Омуракунова деген кыз, коомдук кеңештин төрайымы экен, фейсбугуна салды. Садырдын следователь жазып берген кол жазмасы Садырдыкы деп чыгарды. Муну эмне максат менен чыгарды жана кимден алды бул жазманы? Ошого суроо жооп берели, жооп берсин. Экинчи, көчө өзүңөр жакшы көрдүңөр. Министр фамилиясын жакшы билбей калдым, пресс секретарь ГСМ видео тартып салды, бүт ютубтарга салды, аны жакшы көрдүңүздөр. Ошол эмне максат менен салынып атат? Элди тынчыткан атабы же алдап атабы? Садырдын состояниясы аякта деле көрүнүп турат, кандай акыбалда айтып жатат. Мен Садыр менен 25 жыл жашагам, кандай сүйлөйт, кандай жооп берет, мен аны жакшы билем. Садыр өтө эрктүү, күчтүү адам. Болгону жакындарын СИЗОго салып алып, Садырды сындыруу максаты болуп атат. Бул бийликтин түздөн түз кысым болуп аткандыгы. Силерден суранып кетем, Садырды биякта эч катуу кылмышкер катары кармабаңыздар. Садыр өзүнүн мекенинин патриот, мекенчил адамы. Эчтеке бирдемкеси болсо айтат эле. Мынакей Каптагаев да айтып кетип атат, биякта заявитель жок. Туура, кошуп кетейин, Каптагаевден сурадык да. Ай, сен Каптагаев, эмне, Каптагаев өзү берип атат беш страницада. Ой, мен Садыр Жапаровго тиешем жок. Садыр Жапаров мага эч зыян келтирген жок. Садыр Жапаровго тийбегиле, балдарына тийбегиле мага. Өзү ар кайсы фейсбукта кестим бар деп атат Каптагаев. Мына момунчасы деп атат. Ага карабай эле Каптагаевдин укугун карап атышат да. Каптагаев эч ким менен айтып атсың, тиеши жок болот. Спасибо. Эми эмне деп атат? Мага азыр туугандарына, буларга мен бир гана кеңеш айтарым. Эме, сураш керек, кетиш керек, американский посольствого, германский посольство, домогонго, ОБСЕге кайрылыш керек. Мына силерге кай кайрыларын билбей атпайсызбы? Ошо кайрылып, ошол жактан келишти сураш керек. Бизди семьябыз менен көчүрүп кеткиле Кыргызстандан. Тууган туушкандарыбыз менен деп. Биякта жашоо болбой калды деш керек. Мына менин как укук коргоочу катары берген кеңешим силерге. Дагы айтып кеткен нерсе, көчө баарыңыздарга Садыр Жапаровдун сүрөтүн чыгарды. Бул дагы соцсеттерге чыгып кетти. Мынакей, караңыздарчы, мына сүрөтү кандай акыбалда турат. Ушуну жашырып апарып салып, 47ге салып атышат. Баары жакшы, баары сонун деп эч кимди жолотпой атат. Болгондо дагы дем алыш күнү. Атайлап бул бүт сценарий менен кетип атат. У вас все на этом? Спасибо вам большое. Я передаю слово Перизат Жапаровой, ближайшая родственница. Пожалуйста, что вы скажете? Добрый день, уважаемые журналисты. Через эту конференцию я хотела бы обратиться к общественности, хотела бы обратиться к органам власти, обратить внимание на то, что происходит с нашей семьей. Я являюсь родной племянницей Садыра Жапарова и также встречала его 25 марта у границы. Позже была в парке Горького, потом возле здания ГКНБ, потом возле здания Первомайского РОВД. Я видела, как забирали Рустама, я видела, как забирали, в числе вот 12 человек присутствует также, сейчас является заключенным мой отец Садыр Жапаров. И хотела бы, вот я человек, который никогда не интересовался ни политикой, я не юрист, но при этом я, как обычный гражданин, перестаю верить, что в нашей стране работает закон. Если мы не можем надеяться на правосудие, если мы не можем верить, что следствие идет законным путем, что если человек виновен, то он ответит по закону, если не виновен, то его отпустят, тогда на что мы должны верить? Если мы в своей стране не можем надеяться ни на свое государство, ни на органы власти, ни на чиновников, которых мы избирали, тогда на что же нам надеяться? Действительно, неужели нам нужно переехать и жить в той стране, где люди люди могут жить спокойно по закону. Если человек выступает против, пусть будет правительство, пусть будет президента, неужели его нужно сажать в СИЗО и не разбираться в данной ситуации? Почему наши суды не могут быть независимыми? Почему вот 25 числа забрали моего отца, моего братишку, наших родственников и наших сторонников, и нас не допускают до свиданий? Я интересовалась, просто нам сказали, что только следователь может либо дать разрешение, либо отказать. Я интересовалась у других людей, у которых есть родственники, которые содержатся в СИЗО. Они сказали, что чаще всего разрешение дают. Но в данном случае следователь считает, что наши свидания могут как-то помешать следствию и разбирательству. Я не знаю, чем то, что, допустим, я или моя мама, или вот моя тетя, встретив своих мужей или отца, или братишку, как-то могут помешать следствию, я этого не понимаю. Действительно, произошедший инцидент в СИЗО № 1, который произошел рано утром 2 апреля, он нас потряс. Мы приехали рано утром уже к колонии 47, потому что сказали, что скорая его привезла туда. Мы стояли там 5 часов до того, как адвокаты зайдут. Потом стояли 12 часов, ожидая, что, возможно, кто-то проявит сочувствие, позволит кому-либо из родственников зайти, убедиться, что он в порядке, и спокойно ехать домой. Нам не разрешили. До вчерашнего дня мы даже не видели, в каком состоянии он был привезен. Увидев фото, которое было распространено в интернете, лично я ужаснулась. Лично я очень испугалась за психологическое состояние, за здоровье не только своего дяди Садыра Джапарова, но также за остальных 12. Если одного заключенного под стражу уже постигла такая участь, то что ожидает остальных 12? К примеру, Рустам Джапаров, он 97-го года. Он читает намаз, очень образованный, начитанный парень, от которого я никогда не слышала ни одного грубого слова. Я сейчас очень сильно переживаю за его психологическое состояние там, в СИЗО, потому что он находится вместе с другими заключенными, и среди них есть разные люди. Есть действительно невиновные, есть виновные, есть преступники, и он находится вместе с ними. Какое его состояние будет через 2 месяца, никто не знает. Никого, кроме адвокатов, к ним не допускают. Не допускают, потому что мы можем заметить, в каком он не состоянии, или почему этот вопрос остается для нас открытым. Также я бы хотела обратиться к президенту, к парламенту, к депутатам. Я не знаю, кто должен обеспечивать законность всех действий органов, правоохранительных органов и других ответственных лиц. Но я прошу позволить работать закону так, как он есть, а не выборочно. То есть одному закон работает по всем статьям, другому работает та статья, которую приписали. И есть очень много, конечно, ситуаций, когда выполняются, я не знаю, чьи это заказы, когда политические оппозиционеры переживают гонения, но в данном случае у нас политическое гонение переживает не только мой дядя, но также наша семья в целом. Мой дядя понимает, очень хорошо понимает состояние своих родителей, хотя он их и не видит, он их не слышит, но он как сын, он примерно представляет, в каком состоянии должны быть мои дедушка с бабушкой, если двое сыновей, внуки находятся под стражей. Законно или незаконно, это уже другой вопрос. Для нас сейчас важна их безопасность. Прошу изменить меру пресечения, потому что мера пресечения, в которой наши родственники содержатся в СИЗО № 1, уже выдает сомнения. Сомнения по поводу их сохранности физического, точно так же и психологического. Просто я уже не знаю, через какие инстанции нам нужно достучаться, чтобы обратили на это все внимание. Возможно, общественность как-то нам поможет. Я уже, честно говоря, не верю ни в суды, ни в следствие, потому что проверку на независимость и беспристрастность, по моему мнению, они не выдержат. Спасибо, Перизат. Мне поступила просьба от председателя организованного комитета по защите прав Садыра Жапарова. Он просит слова, если вы, журналисты, не возражаете, я предоставлю. Вы, пожалуйста, коротко, господин Маманжан Аркабаев, скажите свое мнение, и мы перейдем к обсуждению, потому что время истекает, и у журналистов есть. Пожалуйста, прошу вас. Урматтуу кесиптештер, мен журналистмин, гезит редактор болуп иштеген көп жылдар бою. Көп жылдар бою журналист болуп иштеп, пенсияга чыккан ички иштер органдарынын пенсионеримин. Садыр Жапаровдун үчүнчү чакырылышта депутат болгонмун. Аны мен абдан жакшы билемин. Бүгүнкү күндө бийликтин кара жашиктери круглосуточно тынбастан Садыр Жапаровго жаланын, ылайка жамгырын жаарын жамандап атышат. Мен Садыр Жапаровду билемин, абдан өзүн кармай билген, сабырдуу, чындап Кудайга ишенген ыймандуу инсан. Ал эч качан өзүнө өзү кол көтөрбөйт. Бул бийликтин буйругу менен жасалып аткан каргаша. Сиздер ушуну элге жеткириштин аракетин кылыңыздар. Мен өзүмө кандай ишенсем, мен Садыр Нуркожоевичке да ошондой ишенемин. Ал эч качан өзүнө өзү кол салбайт. Эмне үчүн бийлик монтип туугандарын какшатып, коомчулукту какшатып, коомчулукту дүрбөлөңгө салып, Садыр Жапаровду азаптын зынданына салат дагы, кайдагы бир кыргыздын көптөгөн балдарынын башын кескен Батукаевди өз атасына көрсөтпөгөн урмат сый менен эркиндикке качырып жиберет? Бул Атамбаевдин иши, бул Салянованын иши, бул ошол кездеги ички иштер министри Атахановдун иши, бул омбудсмен Турсунбек Акундун иши. Булар эртеңби бүрсү жооп берет. Мен сиздерден суранамын, бул теманы калыс чагылдырышыңыздарды. Рахмат. Спасибо большое, Наманжан. Скажите, Дуйшикан, вы хотите добавить что-нибудь? Либо мы сразу перейдем к вопросу. Добавите? Пожалуйста, очень коротко, потому что у журналистов время истекло, и хотелось бы, чтобы они смогли задать вопросы. Прошу вас. Саламатсыздарбы, коомчулук! Мен сиздердин баардыгыңыздарды сыйлайм. Ошону менен бирге мен Садырды көп жылдардан бери жеңеси катары билген катары, мен Садырга мүнөздөмө беришим ушул жерде абзел болуп турат. Себеби коомчулук деген коомчулук экен. Азыр биздин кыргыз эли көбүнчө айыл жерлеринде жашашат. Ал жерде интернет, ар түрдүү ушул массалык маалымат каражаттары жетишсиз, газета, журналдар жетпейт жана ал жерде ар кандай ой пикирлер айтылууда. Ошону менен бирге эле Садыр Жапаровдун иштерин аябай жакшы билген адамдар бар. Маалыматты ошондой болсо дагы айылдын түпкүрүнө жеткире албай жатабыз да. Мен ушул жерден айтарым, биздин кыргыз эли жалгыз телевиденияден гана көрүшөт. Мен ойлойм, кайын Садыр жөнүндө айыл жерлеринде жаман гана пикир сакталып калып атат да. Мен Садырды 25 жылдан бери жеңеси катары билген катары, абдан эптүү. Баардыгыбыз, жалгыз эле бир туугандар эмес, эли журту, айылдаштары таянган аска зообуз. Азыркы күнгө чейин ден соолугун тилеп отурабыз. Карыган ата энеси бар. Мен ошол айылдаштары, ата энеси, бир туугандарынын атынан кайрылуу жасайт элем. Айланайын, биздин кыргыз элинин журт атасы Алмазбек Шаршенович, сизден абдан өтүнөм, 85 жашка чыгып калган атасы, энесинин атынан, бир туугандары, эл журттун атынан Садыр, кайным Садырдын коопсуздугун камсыз кылып берсеңиз, ошондой эле үй бүлөсүн жана жакындарын коопсуздугун камсыз кылып бериңизден өтүнөм. Азыр молеке чыгып турган сүрөттү биз ата энесине көргөзгөн жокпуз. Экөөнүн тең давлениеси укмуш көтөрүлүп турган убактар азыр, анткени өзүңүздөр жакшы түшүнөсүздөр, үч баласы, небереси, жакындары баардыгы колдоп келген ушул жердеги адамдардын баары камакта. Ошону менен эле аябай кейип турган убакта бул сүрөттү көргөзсөк, жөндөн жөн эле эме болуп кетиши мүмкүн. Алмазбек Шаршенович, сиз дагы баягы «көп жашаган билбейт, көптү көргөн билет» дейт. Сиздин башыңыздан көп нерсе өткөн. Бир кезде сиздин сөзүңүздү эстейм, сиз энелерге көпүрө болуп берем дегенсиз. Сиз азыр ушул тушта көпүрө болуп, Садырдын энесине, сиз энесине сөзү да бул, ушул энесине көпүрө болуп, Садырдын коопсуздугун камсыз кылып берсеңиз деп. Спасибо, Дульшика. Спасибо большое. Мы переходим к вопросам. Пожалуйста, не забудьте представиться. Я принимаю заявки. Прошу вас. 24 KG, Дарья Подольская. Айгуль, у меня к вам вопрос. Ну и к Перизат, наверное, тоже, поскольку вы являетесь ближайшими родственниками. Какие вы собираетесь предпринимать меры, чтобы добиться свидания с мужем, выяснить действительно, в каком он состоянии, и обращались ли вы письменно в органы ГСИН и ГКНБ с просьбой предоставить? Да. Да, я обращалась с просьбой на свидание в ГСН, ГКНБ. Ну, ответа так и не было. Там следователь Мамлетакунов Нурмат, он принял у меня заявление, но так и не ответил. Он сказал: «Я вам позвоню, я вам сообщу». Так и не было. Потом через адвокатов я обратно официально обратилась к следователю, чтобы он дал мне свидание. До сих пор не было ответа, и до сих пор ждем. Вы письменно обращались? Письменно. Я два раза письменно, я через адвоката. А какие меры вы будете предпринимать? Я еще не закончила, извините. А какие меры вы собираетесь предпринимать для того, чтобы добиться свидания с мужем? Ну вот вам не ответили. Может быть, вы будете обращаться напрямую, я не знаю, там, к президенту, к премьеру, к спикеру. Вот я вам сказала, Можно я что- добавлю? Надо понять, мы действительно с ней обращались. Есть, конечно, процедура у нас разрешения данного вопроса. Соответственно, если отрицательный ответ мы получим, соответственно, мы можем эти действия обжаловать в суде. Но все-таки мы в правовом государстве живем. И мы, конечно, сам Садыр Джапаров просил: все делайте, все шаги наши делайте именно на правом поле по закону. И сразу по ходу тогда скажите, в течение которого времени они обязаны вам дать официальный ответ на Ну, письменный знаете, запрос. Значит, если вообще в целом по значит, посещению этого учреждения есть положение закона о ГСМ. Вообще сам начальство этого учреждения само разрешает. Если он содержится, там предусмотрено в отношении близких родственников, родных, если они предоставляют официальные, значит, документы, что они действительно являются родными, то, соответственно, они, исходя из этого, есть закон общий, независимо от статуса. Есть родных, близких, родных матери, детей, они обязаны предоставлять от 2 часов, там, даже если суточные, значит, такие возможности предоставлять свидания. Я хотел, более того, воспользоваться еще раз вопросом, этот самый, вот завтра у нас будет значит, решаться вопросы меры пресечения по отношению к Садыру Джапарову и других лиц, значит, вот 13 лиц, мы всех, значит, по всем обвиняемым, значит, подали апелляционную жалобу, мы не согласны на решение, но коль действительно вопрос, что двухмесячный арест, все-таки она психологически молодых людей, она действительно, сама состояние там быть, она может переломить всю психологию на будущее, всю веру сломать. И действительно, альтернативное такое законодательство, оно предусмотрено было в процессуальном кодексе 102, 103, значит, 102, 103, значит, Уголовном процессуальном кодексе, что те же цели, которые должны провести следствие, если они имеют постоянное место жительства, гражданство, значит, ранее не привлеченные, и самое главное, что они не покинет страну, не собираются сбегать, не препятствуют, не будет препятствовать следствию, суду. Извините меня, все эти действия, она предусмотрена, то есть эти положения предусмотрены. Но несмотря на это, не тяжесть определяет значит, арест, а именно состояние здоровья, семейное положение. И эти четыре пункта, что он гражданин, постоянное место жительства имеет, он никогда не препятствует, он сам идет сам едет, официально заявляет, что да, действительно получили повестку и значит, собирается прийти к органам следствия, извините меня, то есть здесь предусмотрено законодательством, но однако, к сожалению, наши суды как бы на эти две статьи против одного закрывают глаза. Ну, знаете, если мы все будем закрывать, извините меня, мы куда катимся? Я хотел еще раз обратить внимание, все-таки вот наша Конституция, она призывает первый принцип равноправия, независимо от нации, статуса людей. Да? Ну, коль мы заговорили, все-таки, видимо, нашим депутатам они должны задуматься в будущем. Это действительно хороший прецедент дал Садыр Джапаров, что независимо, давайте тогда всех в единую, значит, изоляцию, СИЗО, этот самый, чтобы содержать, независимо от статуса. Знаете? Спасибо большое. Подождите, у журналистов много вопросов. Сейчас поочередно. Вы собираетесь выходить с какой-нибудь Вы сейчас акцией к спрашиваете. Белому дому или нет? Да, я сейчас прямо отсюда, вот после пресс-конференции хочу пойти к Белому дому со своими родственниками. Тут никакого политического ничего нету, просто мы хотим со своими родственниками потребовать или спросить, попросить, чтобы они дали гарантию жизни моего мужа, сохранили жизнь моего мужа. Это в Понятно. Опасности. Спасибо. Пожалуйста, вы представьтесь, потом вы. Депутатов без Пожалуйста, прошу вас. Азаттык радиосунан Каныберке, сиз кимдерге кайрылдыңыз? Жанагы эле суроону толуктап кетейин, кимдерге кайрылып, анан жооп ала элексизби? Анан Динара айым, сизге, сиз Садыр Жапаровдун жолукканда чын эле өзү жасаган айтып, ушундай айтып. Сиз. Пожалуйста. Садырга киргенге уруксат айтып атасызбы? Садырга уруксат алыш үчүн, кириш үчүн мен следовательге жазгам. Бул окуя боло электе. Анан экисинде, ушул окуя болгондон кийин мен дагы кайрылдым через адвокат. Бирок во время следствия берилбейт деп айтышканы менен, мен мондай случай болгондон кийин сөзсүз үй бүлөсүнө, мени киргизгиси келбесе, бир тууганын деле көрсөтүп, мунун эмесин көрсөтүп коюш керек да. А монтип канчалап туруп, анан такыр. Спасибо. Вопрос. Ушул жерге Порядок. токтоп коеюнбу? Кайсы Ушул суроого токтоп коеюнбу? Подождите, дайте возможность ответить Айгуль на кыргызском, пожалуйста. Журналисты, соблюдайте очередность. Прошу вас. УКМК кайрылдыңызбы, жаза аткаруу кызматынабы? Айттым суроого жооп. Ну, эме, Национальный центр Кыргызской Республики по предупреждению пыток деген бар экен, аяка заявление жазып таштадым. Именно Садырга кирип, өздөрү сүйлөшүп чыгышсын депчи. Мен кимге ишенеримди билбей калдым азырчы. Ошон үчүн мен, ну, айтып атпаймынбы, общественный правозащиттерге кайрылат элем да. Мен эмес, эми Садыр Жапаровдун өлүмү коркунучта турат, ошону коргоп бериңиз деп. Садыр Жапаровдун үй бүлөсү жана бир туугандары коркунучта турат, ошону коргоп бериңиздер деп кайрылып жатам. Понятно. Спасибо. Ваш вопрос, потом вы, потом вы. Мен сөз коеюн сиздин сурооңузга. Мен кирдим, ушул окуя болгондон кийин кирип өзүнөн сурадым. Сураганда биздин мыйзамдарда мындай да, ошондой жабык мекемелерге киргенде ошол жердеги кайтарып турган караулдар сөз угулбаган, бирок көрүнүп тургандай бир жерге, эгер ошондой бир коркунуч болсо, туруп туруш керек да. Биз мынакей кирдик, менин коллегам мени калп айттырбайт. Кирдик, кичинекей бир палата экен, канча квадрат метр деп да айта албайм, квадрат метрге жетпейт. Мына азыркы ушул таптагы абалы. Ошол палатада жатат, экөөбүз, эки адвокат отурабыз. Бул жерде Садыр Жапаров жатат, капельница алып алыптыр, турганга алы жок. Ошол жерден ошол конвойду чыгара албай койдук. Урматтуу журналисттер, биздин күйгөнүбүздөй, биздин сүйлөгөнүбүздөй болуп атат азырчы. Конвойду чыгара албай койдук. Биз эми адвокат катары ошол адам менен сүйлөшүшүбүз керек эле. Бул мыйзамда көрсөтүлгөн, наедине, любое время деген жерлери бар мыйзамда. Эч бир бизде мыйзам сакталбай атат, мыйзам менен иши жок эч кимдин. Урматтуу журналисттер, биздин ыйлаганыбыздай, биздин сүйлөгөнүбүздөй, биздин кыйкырганыбыздай болуп атат азырчы. Ошол конвойду чыгара албай койдук, мынакей турат ошол жерден. Эми биз кантип сурай алабыз? Урматтуу журналисттер, өзүңүздөр мындай элестетип көрсөңүздөр, кантип сурай алабыз, ким кести деп? Бул бир. Экинчиден, ошол макул, тиги келип кести же бул келип кести деген күндө дагы биз ошол Садыр Жапаровдун, мына менин коллегаларым айтты, постоянно жанында боло албасак, биз алар, биз безопасностьты коргойт деген адамдардан шектенип атсак ошол нерсени, урматтуу журналисттер, биздин башка вариантыбыз жок. Бул жердечи башка вариантыбыз жок. Биз керек болсо ошол адамдарды, ошол представители власти деп эсептеген адамдардын колунда турат азыр Садыр Жапаровчу. Биз анан кандай сомнение болуш керек, кандай бир ишеничтүү сөз болуш керек ошол жердечи? Биз ошону сурай да алган жокпуз, бизде мүмкүнчүлүк дагы болгон жок ошону сураганга. Бул экинчиден. Үчүнчүдөн, Садыр Жапаров мына ошол СИЗО 1 мекемесине которулгандан баштап эле мына биз күндө бирибиз киребиз, кабар алабыз, антебиз, мынтебиз. Эки жакты карап эле, алактап элечи, бул такыр башкача адам. Урматтуу журналисттер, эгерде ошол азыркы абалын көргөнүңүздөрдө Садыр Жапаровдун, сиздерге да билинмек мурунку абалы кандай эле, азыркы абалы кандай эле. Адам корккону, мындай эмоциональный бир признактар болуп атканы айдан ачык көрүнүп турат. Биз ошону күндө көрүп атабыз. Маалыматтар чыкпадыбы, муну кандай себептен жасадым деп, өзү жасаганын айтып атат депчи. Чын эле өзү жасаганын айттыбы силерге? Бизге айткан жок. Мынакей, мен азыр айтам, бизге антип айткан жок. Мен азыр эле кайталап өттүм, бизде андай мүмкүнчүлүк болбой атат азыр ошол Садыр Жапаров менен ошондой наедине сүйлөшкөнгө. Андан кийин дагы эле жанагы фактыга келип эле такалабыз да. Как ни крути, ал адамдардын колунда отурат да азыр Садыр Жапаров. Кантип айтат, вот кантип айтат? Спасибо, пожалуйста, еще вопросы, пожалуйста, прошу вас. Газета «Поликлиника», Кымбат Бекова. Ошол окуя болгон учурда видеозапись, көзөмөл бар болчу деп айтып атпайбы. Сиздерде мүмкүнчүлүк болдубу ошону көрүүгө? Урматтуу журналисттер, мен ушул теманы азыр эле айтайын деп эстеп турдум эле. Мынакей, бүт баардык ННКларга чыкты, ошо Садыр Жапаров отурган камера коюп койдук деп. Эгерде өзүн өзү бырчалап кезип аткан болсо, ушул күнгө чейин, мына окуя болгондон бери канча убакыт өттү, эмне үчүн ошол тиешелүү органдар ошол видеону алып чыгып, элдин алдына кое бербейт? Мына Садыр Жапаров өзү кесип атат го, ал жактан бычак алды, бул жактан вилка алды, мынакей өзү кесип атат го деп койсо, ушунча суроонун баардыгы болот беле? Ушунча мыйзамсыз деген биздин сөздөрүбүз болот беле? Биз ыйлайт белек, биз кыйкырат белек? Мынакей. Спасибо. Ваш вопрос, потом вы, пожалуйста, прошу вас. Ал эми ошол укук коргоочу катары ошол видео камерасына видео коюлган деген бар болгон, ушундай маалымат бар эмеспи? Укук коргоочу катары, Садыр Жапаровдун адвокаты катары силерде укук жокпу ошону изилдеп, ошол видеону тастыктап, ошол видео чынында бар болгонбу же болгон эмеспи экенин изилдөөгө? Ооба, бул суроого мындай жооп беребиз. Биз биринчиден, мен өзүмө жооп берейин, мен адвокатымын. Урматтуу журналисттер, мен азыр ошол ким кылды эле, силердин видеокамераңарды алып чыккыла, анткиле мынткиле деген убактыбыз болгон жок. Биз азыр Садыр Жапаровдун коопсуздугу менен күрөшө албай, убактыбыз жетишпей атат. Биз башка иштерибиздин баарын калтырып койдук, башка иштерибиздин баарын калтырып коюп эле, ошол кишини эле карап жүрөбүз коопсуздугуна. Мынакей, азыр эле айтып кетип атабыз, коопсуздугун камсыздай албай атабыз. Ушунча адвокат азырчы, ар жагын кылсак, бери жагы калат, бери жагын кылсак, ар жагы калат, кирсе. Действительно, с первых дней, которые он попал, он вот вчера вот он немножко шепнул, что, слушай, он сам никак не может прийти в себя, и вот в таком состоянии, непонятном состоянии, он вот такой, не этим сказано. Значит, на вопрос, вот, просто обращение. Мы действительно обратились, вот, адвокаты, председателю Государственной службы исполнения наказания при правительстве Кыргызской Республики полковника Джапарову, значит, Таалайбеку Токтомалиевичу. Соответственно, конечно, закон об адвокатуре ему позволяет, значит, чтобы предоставляли информацию в течение короткого срока. О результатах мы попросили, значит, предоставить информацию о результатах внутренних служебных расследований по факту резаной раны в области шеи слева плечевого сгиба слева Джапарова Садыра Нургожоевича. Также просили официально, письменно обратились вас, значит, взять в личный контроль и принять меры по обеспечению безопасности нашего подзащитного Джапара Садыра Нургожоевича и других лиц, не только это самое, Садыра Джапарова. И, соответственно, о принятом меры прошу также в виде информации предоставить нам в письменном виде. Соответственно, вот в ответ на ваш вопрос, что мы действительно вот официально обратились. Спасибо, еще, спасибо большое. Один маленький вопрос к Акину. Скажите, вы назвали Таланта Иманкадырова полковник или подполковником МВД, затем еще назвали одну фамилию, затем назвали оперуполномоченного, и вы говорите о том, что они спровоцировали людей и вывели их в запрещенную зону. Есть ли у вас видео? Один маленький короткий вопрос. Есть? Да, нет. Да, данный факт есть. Если факта не было... Видео да, есть? Видео есть. Все, спасибо. Обращение есть. У меня вопросов нет. Пожалуйста, вы, потом еще раз вы. Пожалуйста, прошу вас. Подождите секундочку. Буга чейинки маалыматтарда колу кесилген, күрөө тамырлары кесилген деп айтылган. А бирок бул сүрөттү көргөндө бир эмес, эки жагы тең канга чыланып турганын көрүп атабыз. Анан башка органдар жабыркаган эмеспи деп сурайын деп атам да. Ошону биле албадым билгенде. Ну, во-первых, знаете, у меня есть официальный документ, значит, действительно, на сегодняшний день мы просили также письменно, значит, официально, то есть документально, с печатью, исходящими и так далее. Но, ну, на место сразу увидев нашего подзащитного в таком состоянии, ну, вот, значит, мы ряд депутатов, ну, то есть, да, Кандай болуп кетип атам. И Шыргаз байке вот с адвокатом сразу написали ходатайство начальнику медучреждения, данного учреждения 47. И, соответственно, он дал нам полностью, значит, справку о объектив, значит, с какого времени привезли, 5 часов утра, значит, выехала скорая помощь, значит, в учреждение СИЗО номер 1, в 7 часов привезли, значит, в учреждение 47 и так далее. То есть и диагноз и так далее, и так далее. То есть у нас имеется, но на сегодняшний день мы еще дополнительно просили, чтобы письменно обеспечать исходящим официального, значит, это руководство этого учреждения 47 дали нам письменно. Почему? Потому что именно в законе предусмотрено: при изменении меры пресечения, при избрании меры пресечения, учитывается состояние здоровья, личность, его заслуги, его семейное положение.